Эч ким укук берген жок эмне жерге кой, могу жерге, остановка территориясыначы. Эмне экен го, каяктан? Мына, мына жерде мынягы да. Мына, мынадан десеңиз. Мына 49дан коюп. Бул койбош керек бул. Ооба, адам өтөт аяка. Бакыт, бул кишичи, бул киши уруксат берди деп бул аял айтып атат. Ооба, эртең менен. Эгер уруксат берсе, буну жумуштан бошот. Болду. Бүгүн бошот, азыр. Ооба. Давайте, мындай адамдар иштебеш керек бизге. Болду. Бул өзү нарушение кылып туруп, анан кийин Жок, мага мурун Койбошуңуз керек да, карасаңыз, мындай өзүңүз деле. Остановканын орду турат. Бирок күндө эле беребиз ошондо. Бул киши алабы? Давай, бүгүн бошот. Бүгүн бошот, Бакыт. Болду. Давай. Келсе кетет. Болду, давай, бошсуз сиз. Өзүнө протокол түзүңөр. Сиз кеттиңиз. Болду. Сизде күнөө жок. Бул кишини жумуштан бошотобуз. Бошотуп эле койгула. Давай, бат бат кеттиңиз. Майла, кызым, эме болот. Эми туурасына айтыш керек да. Эми мен койдум. Бул киши өзү көрсөтүп койдуруп атса, тыюм салынган жерге акчасын алып атса, алып атат десе. Койдуруп алган. Эми мен постоянно биле эме болгон. Туурабы? Бир мүнөткө келип коюңузчу. Келиңиз. Сиз күндө эле коесузбу буяка? Мен жерге күндө коем, ар жерге коебуз. Ар Кайсы жерге жерге. кой деп. Азыр коюп туруңуз, сиз канча сом төлөйсүз бул жерге? 100 сом. А эмнеге 100 сом алып атасыздар? Кечке турган. Кечке Ким айтты сизге 100 сом кечке турган үчүн деп? 5 10. Болду, андан ашпайт. Көрдүңөрбү, биякта нарушениялар бар да. Биз эртеден кечке Давайте. 100 сом беребиз, анан кирип чыкканга. Андай жок, андай жок. 100 сом деген жок. Болду, тариф бекитилген бирдей. Мына ошо этекте, мына башкача эле. Силер менен дагы башкача иштеш керек экен. Неме кылыңыз, барыңыз, кеттиңиз. Бул кишини бошот, көрдүңбү? Факты бул. А муну жүктөгүлө, бунун эси жокпу азыр? Койдуруп атасыз.